Адахан Мадумаров чечим кабыл алаарда суроолорго жооп берерде акылынан кеңеш сурайбы биринчи кезекте же жүрөгүн тыңдайбы? Акыл менен жүрөктүн ортосундагы сөзсүз дайым согуш жүрүп отурат деп айткам мен. Акыл менен жооп бере турган жер бар, жүрөк менен жооп бере турган жер бар. Эгер экөө тең бири-бирине дал келип калган болсо, бул керемет шайкештик болуп калат. Муну кандай десем, жүрөк менен акылдын ортосундагы күрөш эмне үчүн жүрөт? Качан, кандай учурда жүрөт? Кайсы учурда жүрөктү тыңдоо керек да, кайсы учурда акылга көбүрөөк таянуу керек? Менимче ушул экөөнүн ортосунан тандап алаарга мүмкүнчүлүк жаралган адамды гана акылы толду деп айтса болот. Демек акыл көбүрөөк нерсеге барыш керек. Акыл менен иш кылган дурусураак. Анда жүрөк кыйшайып калат. Жүрөк эркин болбой калат. Ошондуктан кайсы учурда кайсы жүрөктүү же акылдуу деген сурооду менимче экөөнүн бири-бирине шайкеш келтирүүгө аракет жасоо. Сиз мынакей жерлерди кыдырып, региондорго барып, шайлоочулар менен кезип келдиңиз. Анан өзүңүз дагы баягы ат аягынан аксайт, адам алкымынан аксайт деген бир жакшы сөздү көп айтып жүрөсүз. Ошол жерлерди кыдырганда сиз баягы адамдар мындай бир алкымын тыя баштаган бир көрүнүштү көрө алдыңызбы? Буга чейинки шайлоолор алдында баягы добуш сатып алуу маселелери курч болуп келбедиби? Биздин жарандар, ошол эле талапкерлер дагы ушундан мурдакы шайлоолордон сабак алыптырбы? Кандай маанай? Ар бир шайлоо өткөндө сөзсүз түрдө кандайдыр бир өзгөрүү бар. Мен калк менен жолугушканда, аймактарды кыдырып жүргөндө бир нерсе кубандырды, ал үмүт отун кайрадан жандырат. Эми эле түтөп өчүп бараткан үмүттү кайра жандырып коет. Ал эмнеден? Сиз айтып аткандай, напсисин тыюуга, алкымын тыюуга, ашказанын, сиз айткандай ашказанын тыңдабай, акылын тыңдоого жасалган мындайдыр аракеттер, тазаланууга болгон далалаттар сөзсүз түрдө байкалат. Кудай буйрса, Кыргызстан ошол таза, эч кандай бир баягы акчанын аркасынан кетпеген, жеке кызыкчылыктын аркасынан кетпеген коом курабыз, Кудай буйрса. Баарыбыз биргелешсек, колубуздан келет деген бир жакшы үмүт менен баратабыз. Ал байкалат. Демек, жакшы өзгөрүүлөрдү байкай алдыңыз. Бар. Көп деп айта албайм, бирок бар. Ушинтип отурган болсо, Кудай буйрса, Кыргызстан тазаланат. Аналитиктер айтып атышат, эртең боло турган президенттин башка атаандашы бул саясий оппоненттер эмес, экономика болот деп атышат да. Анткени дүйнөдө 2021 жыл бир каатчылыктын жылы болот деген божомолдор айтылып атат. Азык-түлүк коопсуздугу, бизге баарыбызга белгилүү, Кыргызстан бул 60-80% импортко көз каранды өлкө. Ошол эле учурда биз баягы социалдык төлөмдөргө каражатыбыз жетпей Россиядан $20 миллион алдык жакындачы. Ушундай шартта, пенсия төлөө үчүн. Ушундай шартта сиз президентке баратасыз, башыңызды канжыгага байлап. Анан ушул экономикалык каатчылыктан чыгуу жолдорун кандай айта аласыз? Кандай жолдорду сунуштайсыз? Наталья айым аябай бир күчтүү суроо да, менимче бул көпчүлүк телекөрүүчүлөрдү кызыктырат да. Ушундай кыйын болуп атса, эмнеге президенттикке жулунушат деген. Мындай бир сөз бар эмеспи? Эгер биз жасабасак ким деген. Биз көрүп турабыз, байкап турабыз. Ага мен айталам, мындан 10 жыл, 15 жыл башта айткан нерселерибиз бүгүнкү күндө турмушка ашып аткандан кийин, тарых далилдеп аткандан кийин, демек биз кандайдыр бир деңгээлде 5-6 жылга илгери акыл жүгүртүүгө укугубуз бар деген. Туура айтасыз, Кыргызстан өтө оор абалда калды. Тышкы карызыбыз келет. Очойгон аябагандай чоң карыз. Айрыкча Кытай мамлекетинен болгон карыз менин жүрөгүмө тынчтык бербейт. Мен азыр балдарымды карайм, анан небере чеберелерди карайсың, алар кандай өлкөдө жашап калат? Алар ким болот? Өз өлкөсүн сактап калабы же жокпу деген. Эгер ошону сен көзүң менен көрүп турсаң, акылың менен туюп турсаң, ошон үчүн күрөшпөй коюунун өзү бул чыккынчылык катары. Тилекке каршы коом дайым эле түшүнө бербейт. Президенттикке баратканда баары эле жакшы бир ой максат менен бара бербейт. Эмне кыларыңды билбейсиң. Кээде шайлоочулардан сурап атпайбы? Кимге добуш бересиз баланчага? Эмне үчүн десем, билбейм. Ошол сыяктуу эле талапкерлердин ичинде бар. Эмне үчүн президенттикке баратасың? Так билбейт. Бирок барыш керек дейт. Коркунучтуубу? Коркунучтуу. Ошого каршы кандайдыр бир аракеттерди жасоо керекпи? Жасоо керек. Кантип ушул каатчылыктан чыгып кетүүнүн жолдорун
бир эмес бир канча жолу айтып келатабыз. Азыр да кайталап коеюн. Биринчи кезекте мыйзамдуулукту калыбына келтиришибиз керек. Аткаруу бийлигинин аппаратын аябай кескин түрдө кыскартышыбыз керек. Депутаттардын санын 120дан 60ка түшүрүшүбүз керек деп 2006-жылдан бери айтып келатам. Министрликтердин санын 25тен 11ге кыскартыш керек. Жогорку окуу жайлардын баарын көтөрүп жүрө бербей, 7 мамлекеттик жогорку окуу жайын калтыруу керек. Калгандардын баарын тең укуктуулар берип коюш керек. Чөнтөгүңдө тыйының барбы, окуй бер. Акчаң барбы, менчик окуу жайларды ача бер. Себеп биз мамлекеттик адистерди даярдашыбыз керек. Ушул максатта баратам. Коркунучтуубу? Коркунучтуу. А бирок таранчыдан корккон таруу экпейт дегендей, ар нерседен коркуп отуруунун кереги жок. Жасасак, бирге болсок, чогуу болсок, ынтымак болсок, Кудай буйрса таза болсок, ушул нерселерди ишке ашырууга толук менин көзүм жетет буйрса. Акыркы окуяларга байланыштуу ички инвесторлор дагы капиталын тышка чыгара баштаганы белгилүү. Ошол эле учурда жарандар арасында өзгөчө ишке жарамдуу жарандар сыртка кетип өзүн жашоосун чет мамлекет менен байланыштырып жатканы да өкүнүчтүү да. Бул багытта кандай иштерди жүргүзөсүз? Алар эмне үчүн кетип баратат? Эмне үчүн Кыргызстанды таштап баратат? Эгер жумуш жок деген болсок, бир таң калыштуу сандарды сизге айтайын. Өткөн бир жылдын ичинде 220 000 кыргыз жараны Кыргызстандан чыгып кетти. Анын дээрлик 54% Баткен областынан чыгып кетти. Ага бир канча себеп бар. Социалдык маселелер бар, жумушсуздук бар, анан чек ара жаңжалы бар. Ошол эле учурда Өзбекстандан бизге ошончо жаран келди, 220 000 жаран келди. Демек, бул жерде жашаганга мүмкүнчүлүк бар экенин, жумуш иштеп акча тапса болоорун билген үчүн келип атат да. Бизде баягындай бир маалыматтык саясаты да жүрбөй атат, анан мамлекет тарабынан көзөмөл да жок. Бардык жакта чаң тополоң, ушундай бир башаламандык болуп атканын натыйжасында ишеним жок. Жумушка кире албайсың. Бүгүн президент боло албайсың, акчаң болбосо. Депутат боло албайсың, акчаң болбосо. Жумушка кире албайсың, таанышың болбосо. Бир жакшы кызматка бара албайсың, акчаң болбосо. Ушундай нерселердин баарын жоюп, акылы бар инсандардын, маданияттуу азаматтардын өлкөсүн курабыз деген ишеним менен баратабыз. Сизге буга чейин дагы ушул сөздөрүңүздү улай суроо берейин деп атам. Сизге буга чейин дагы көп ушундай сындарды айтышат. Сиз дагы бийликте болбодуңуз беле? Сиз айтып атпайсызбы, ушул элита жооптуу депчи. Сиз дагы бийликте болбодуңуз беле? Сиз дагы кайсыл маселе боюнча жоопкерчиликти ала аласыз? Бардык маселе боюнча. Бул өлкөдө жашап атасыңбы? Ушул сенин элиң, ушул сенин мамлекетиңби? Сен бардык нерсеге жооптуусуң. Барды. Маселе эмес ким кайсы жерде иштегенинде. Маселе кайсы маселени каралып атканда сиз кандай позицияны ээледиңиз. Сиздин үнүңүз чыгып аттыбы, чыкпай аттыбы деген маселеде. Ошондуктан жана бийликте болбодуңузбу дегенде 4 жыл иштептирмин. Анын ичинде дагы улам бир жыл сайын кызматты которо берип, ушул иштерде болгон. Наталья айым күбө билет. Биз 2005-2006 жылдарында өкмөттө иштеп жүргөн кезибизде Россиянын алдында $495 миллион карызыбыз бар эле. Сүйлөшүүлөр жолу менен ошол карыз жоюлган. Бул $500 миллиард. ХИПке кирүүгө дагы каршы сиз турсаңыз. ХИПке кирүүгө каршы турган жападан жалгыз өкмөт мүчөсү болгом. Ошондо да мени тепкилешкен. ХИПке киребиз десе, Мадумаров каршы чыгып атат деп, ошондо да тепкилешкен. Мен ошол ХИПке кирип, ушул кезде айтылган жанагы өрмөлөп барып жогунду ичип аман калганча, тике туруп, намысыбыз менен өлгөнүбүз артык деп. Ошондо депутаттар туруп кол чаба беришкен ордуна. ПЕСАК программасы боюнча 29 кыргыз мекеме ишканасы. Вот пресс-подборщик завод, Сельмаш. Ленин завод сыяктуу, Ош ХБКсы, шелк комбинат сыяктуу. Мына ушундай биздин Камолин суконный комбинат, ВЛКСМнын 50 жылдык атындагы фабрикалар. Мына ушундай чоң ишканалардын баарын бир программа менен жок кылабыз дегенде да кыйкырып каршы чыгып, тилекке каршы ошондо каршы чыгып жүргөндөгү Мадумаров айтып атканда жаң туулган балдар бүгүн 25ке чыгып калышты дагы. Саясатта ошол көчө балдары жасап калды да. Билбейт да алар ким кандай жумуш жасаганын. Сиз жогоруда орусча жооп берип айттыңыз, каркыра боюнча макулдашуунун биринчи вариантынан биз кыйла өзгөрткөнбүз деп.
кетпейсизби? Ошого токтолуп кетсеңиз, анан социалдык тармактарда, ошол YouTube, Facebook'та дагы ушул маселеге көп көрөрмандарыбыз токтолуп жатыптыр. Кыскача маалымат берип койсоңуз. Мен Кыргызстандын элине дайым айтам да, ушул маселе көтөрүлдү. Значит, жакында шайлоо болот экен деп билгиле депчи. Ошол. Мен азыр айтып кеттим Наталья айымдын суроосуна. Москва университетинин профессорунун жообун, ал адис, ал тарых илиминин доктору. Ушундай бир керемет жооп бериптир. Мен азыр расмий тилде сүйлөгөнүмдү айтпадымбы? Бул маселе качан көтөрүлбөй калат? Адахан Мадумаров саясаттан кеткен күнү токтойт. Бүгүн мен көбүнө тоскоолдук кылып атам. Ошон үчүн бирдеме деш керек. Эгер бир завод, фабрика же башка нерсе менчиктештирбегенден кийин, мамлекеттин казынасынан бир сары чака албагандан кийин, кандайдыр бир коррупциялык ишке аралашпагандан кийин эмне деш керек? Бирдеме табуу керек. Ушул маселени көтөрүп чыккан, ушуну жараткан, жок жерден жараткан, азыр президенттикке баратам деген жигиттин колунан чыккан маселе бул. Булар долбоор кылып, алдын ала даярданышкан. Кийинки күндөрүндө мага эң күчтүү себеп бул долбоор. Бул долбоор. Жата калуу эле, чыга калуу эле, бир жерде ээлей калуу эле, президент боло калуу деген бул долбоор. Тилекке каршы элибиз ушуну түшүнбөй келатат. Аябай өкүнүчтүүсү ушул. Дайым Мадумаров өз убагында какшап айта берет, эл укпайт. Ошол нерсе болгондон кийин кайра отуруп алып, кече эмнеге айтпадың деп кайра сурайт. Кече айтканда укпайбыз да. Ошондуктан бул маселени азыр мен Чубак ажынын сөзү менен жооп бердим. Чубак ажы айтпадыбы, мен Казакстанга барып калсам, казактын жаштары келип, Казакстандын жетекчилиги биздин жайлоону кыргыздарга берип жиберди. Алар нааразы. Алар нааразы, кыйкырык башлады. Аябай көп миңдеген кишилердин алдында ушундай бир жума кутбасына чакырган болуш керек. Ал аябай белгилүү аалым, аксакал киши эле, жашы боюнча эмес, илим деңгээли боюнча аксакал киши эле. Борбордук Азияда сыйлабаган киши жок эле. Мына ушул киши келип алып аябай таң калуу менен эфирден сүйлөптүр да. Мен азыр тиги YouTube каналдар, Facebook'тан көрүп атпаймынбы мен. Айланайындар, биз билбейт экенбиз, билбеген маселеге аралашпа дебеди. Мына казактын жигиттери биздин жерди кыргыздар алып кетти деп кыйкырып атат. Кыргызстанга келсең биздин жерди казактар алып кетти деп кыйкырып атат. Билбегенден кийин аралашпа деген сөз. Ошо баштапкы макулдашуу кандай эле, анан сиздер кандай жыйынтыкка жеттиңиздер? Айырмачылыгы. Биз 1000 алмашуу жолу менен Союз мезгилинде чарбаны ушундай жүргүзгөндө Кыргызстанга караган жерде бул 600 гектардын тегерегиндеги жер кыргыз чарбасы. Ушул жерде чарба жүргүзбөй калган кыргыздар. Тескерисинче бул жакка карап турган 1360 гектардай жерди чарба жүргүзгөн. Менин колумда гезит бар. Ошол жылы чыккан. Түп районунан чыккан 150 адам, мыкты эмгектин ардагерлери, баштакы чарба жетекчилери, аксакалдар ыраазычылык катын жазган. 1000 жолу рахмат айтабыз ушундай чечкениңиздер үчүн. Айылдык кеңештин депутаттарынын бардык чечимдери бар. Эгерде маселе ушундай чечилсе, бизге аябай жеңил, ыңгайлуу болот, биз утабыз деп. Биз ошол деңгээлге жеткирдик. Казак тараптын бираз каршылык көрсөткөнүнө карабай, бул маселени ратификация жасадык. Алар кандай талаптарды коюшту эле башында? Биринчи эле коюлган өзгөрүүсүз, биринчи коюлган документке өзгөрүүсүз эле кабыл алсаңар дегендей. Анда жер алмашуу маселеси бир эле ал жерде эмес, башка жерлерде да бар эле, бирок биз ага бара алган жокпуз. Ошондуктан Мадумаров саясий чоң саясаттан кеттим деген күн анан чындык айтылат. Ага чейин көнүп калдык. Соттор өз вазыйпасын унутуп, бийликтин камчысын чаап, буйрутмаларды аткарып калды биздин заманда. Анан ушул абалды кантип өзгөртсө болот? Мисалы, сотторду дайындоо жолу менен эмес, жарандар шайлоо жолу менен дайындаса болобу? Же кандай кадамдарды сиз сунуштайт элеңиз бул сот тармагын реформалоо үчүн? Караңыз. Соттор азырда көз карандысызбы Конституция боюнча? Көз карандысыз. Ал мыйзамдан эмес, ал инсандын өзүнөн көз каранды. 120 депутат бүгүн көз карандысызбы? Көз карандысыз. А бирок 120 тең өрмөлөп жүрөбү? Өрмөлөп жүрөт.
Ал өзүнөн көз каранды, инсандын өзүнөн көз каранды. Бирөөлөргө барып айтсаң айтат да, мен корком, мен деле айтайын дейм, бирок корком. Эмнеден коркосуң? Билбейм, корком. Түшүнүп атасызбы? Бирок бардык адамдар эле ошону сезбей жатпайбы? Ошол бир Сезбей жоопкерчиликти мындай күчтөсөк, балким таза адамдын иштешеби. өзүнөн, адамдын аң сезими канчалык бийик болсо, мына Токмоктон бир мугалим жазып атпайбы? Мени келип коркутуп, ушундай жасап атат деп жазып бербедиби? Мен укканыма караганда азыр 3 мугалим жазып берди. Кече кайсы райондон экени азыр эсимде жок, дарыгерлер жазып берди. Бизди кыйнап, Жапаров менен жолугушуңар керек деп ошол жерге алып берди деп чыгып сүйлөшүп атпайбы? Эмнеден коркосуң, айланайын, Садагат? Сени кызматтан бошото албайт. Сен коркпочу, бир күн эркин жашачы, жок дегенде бир күн өз эркиң менен жашап көрчү. Неден мынчалык титирейбиз биз? Бизди коркутуп атат. Ушул коркутуулар азыр Ош шаарында да аябай күчөп атыптыр. Биздин өзбек жердештерибиз, алар аябай көп кайрылып атат. Шайлоого барсаңар, чатак болосуңар. Силердин шайлоо тилкеңерден Жапаровдун деңгээлине, Жапаровдун пайдасына тийиштүү деңгээлде жооп чыкпаса, биз силер менен башкача сүйлөшөбүз деген сыяктуу. Буларды эмне укпай атабы кыргыз жетекчилиги бүгүн? Угуп атат, себеби алар өздөрү жасап атат ушул нерсени. Тилекке каршы ушундай. Мен кайрылып кетем азыр. Бүтүндөй Кыргызстандын элине, улутуна карабай, жынысына карабай, динине карабай, мейли ал кыргыз, орус, тажик, өзбек, уйгур, дунган болсун, бир муштумдай түйүлүп тура турган болсо, бийлигиңдин колунан балекет келбейт. Өзлөрү коркуп, титиреп араң-араң жүрүшөт. Мен өткөндө сиздин бир кесиптешиңизге жооп берип атып, Корней Иванович Чуковскийдин жанакы таракан жөнүндөгү тамсилин айтып бердим да. Да бир кичинекей эле таракан чыгып алып, пилди коркутуп атат, жолборсту, арыстанды коркутуп атат, баары коркуп турат, суу иче албай, жолдон өтө албай. Анан бир эле чымчык келип туруп, жок кылып койсо, баары кубанып кол чабып атат. Вот сегодняшняя ситуация как раз напоминает именно вот эту вот басню. Дорогие мои, нас много, мы 6 миллионов населения. От кого ты боишься, от кого ты дрожишь? Эмне мынча калтырап титирейсиң дейм да, эмнеге титирейсиң? Атаңдан коркпойсуң, энеңден коркпойсуң, туурабы? Аксакалдардан коркпойсуң, эч кимден коркпойсуң. Сени жаратып койгон Кудайдан да коркпойсуң дагы. Мектептин директорунан коркосуң. Милиция кирип келсе коркосуң, ыргытып салса дагы. Мен айрыкча ошол Бишкектин тегерегинде жайгашкан башка улуттун өкүлдөрүнө, Ош шаарында жайгашкан боордоштор баарына кайрылам да, коркпогула айланайындар. Коркпогула, себеби булар өзү коркуп араң жүрүшөт. Себеби эртең конституцияга кирип, мыйзамдуулукту кабылына келтирип, мамлекеттүүлүктү кайрадан ордуна келтирип, коюп, сурак ала турган күн келет Кудай кааласа. Бирок ошол баары бир жана укук коргоо органдары, көч түзүмдөрү, сот системасы мындай туура иштебесе, баары бир кайсыл жетекчи болбосун иш аксайт да. Баары аксайт. Ошол соттук реформаны мен уккум келип атат да, сизденчи? Соттук реформаны сиз кандай жүргүзөсүз? Соттук реформа биринчиден биздин баш мыйзамда 95-берени бар, Конституцияда. Соттун жүрүм турумун тескөөчү деген. Ушуну менен соттор тандоо кеңеши? Жок, соттордун жүрүштүү дисциплинарный комиссия. Дисциплинарная комиссия. Жүрүш турушу. Мына ошол комиссияга салып эле алып салат бүт баары. Бүттү. Ошон үчүн соттор калтырабай, титиребей, болгондой айтыш керек. Титирештин кажети жок бул жерде. Ушул тескейбиз деп азыр башкы жогорку соттун жетекчисин ошол комиссияга өткөрүп бербедиби? Биринчи жолу соттандоо кеңеши үн катты. Бул аябай кубанычтуу көрүнүш. Үн катты. Силер сот бийлигин тебелеп атасыңар. Силер сот эркиндигин камсыз кылбай атасыңар деген үн катты. Кудайга шүгүр. Мен жана башында айтпадым, бир аз да ойгонуп келатабыз. Үмүт отун жандырып атат. Себеп 30 жылдык эгемендик тарыхта андай үн каткан эмес. Интеллигенттер да үн каткан эмес, интеллигенттер аябай күчтүү үн катты. Юристтер да үн каткан эмес, алар үн катты. Эми соттандоо кеңеши үн катты. Бул абдан чоң өзгөрүү. Кудай кут кылсын ушуну. Сиз башынан эле ошол президенттик башкаруу формасын жактап келесиз. Бирок биздин тарых көрсөткөндөй,
ошол президенттик формада жашаган кезде кандай окуялар болгону баарыбызга белгилүү. Сизге эмнеси менен парламенттик система жакпай жатат? Анан кийин келечекте биз президенттик башкарууга өтүп кайра катачылыктарды кайталап албайбызбы? Кыргыз эли кылым карыткан деп айтабыз. Кылым карыткан болсо демек акылмандуулугу менен карытты. Эмне деп айтат биздин ата бабалар? Көп суур ийин казбайт, ийин казса терең казбайт. Терең казбайт. Бул эмне дегенди билдирет? Парламент деген көп суур. Көп кереги жок дегенди билдирет. Экинчиси, шорду элге 1000 башчы, өсөр элге 1 башчы. 1 башчы. Кереметпи? Керемет. Экинчиси, бактылуу элдин баатыры 1000 да башчысы 1. Бактысыз элдин башчысы 1000 да баатыры 1. Кереметпи? Кылым карыткан ата бабаларыбыздан калган сөзбү? Бул Мадумаровдун гана сөзү эмес. Мен ошол биздин ата бабаларыбыздын калтырып кеткен баа жеткис акыл насааттарына таянуу менен айтам. 1 башчы болуу керек. Сөзсүз. Бирок кече суроо берип атат. Сиз президенттик башкарууга макул болсоңуз, булар деле президенттикти сунуш кылып атат. Ага эмнеге каршы чыгып атасыз дейт. Түшүнбөй атабыз дедим мен. Кече эл менен жолугушуп атканда айттым, Сокулук Аламидин районунда жолугушууда айттым. Биз түшүнбөй атабыз. Уурлук жол менен келтирүүнүн кажети жок. Ал жерге 2 суроо коюп атат. Сиз президенттикти каалайсыз, парламенттикпи деп кечирип кой. Ортодо дагы бар. Президенттик, парламенттик деген бар. Парламенттик, президенттик деген бар. Аларды эмне кылабыз? Бул бир жагы. Экинчиден, конституцияга өзгөртүүнү киргиз. Бирок өзгөртүүнү эреже менен киргиз. Эл менен талкуула. Түркия парламенттик башкарууда 90 жыл болду. Тарых көрсөттү, бизге президенттик кажет экен, президенттик керек экен деп, билесизби канча талкуулашты? Биздикиндей болуп 1 ай талкуулаган жок, жабынып алып, бекинип алып. 14 жыл талкуулады. 14 жыл талкууга калды. Россия кече конституцияга бир аз өзгөртүү түзөтүүлөрдү, алар формасын өзгөрткөн жок. Бир аз конституцияга өзгөртүү түзөтүүлөрдү киргизүү боюнча канча талкуу кылды? 1 жылга жакын талкуу. 1 жылга жакын кылды. Болгондо дагы күндө түз эфирден көрсөтүп турду. Күндө ачыктан ачык айкын 8000ден ашык сунуш келип түштү деди. А бизде 8 сунуш бардыбы? Жок. Эреже менен деп атам да. Анан жөнөкөй элге көп түшүнө бербейт, баягындай процедуралар кандай бар экен. Момундай деп түшүндүрдүм да. Кече жаңы жылда күрпү жедиңер да, индюк. Туура? Козуга акча жетпей калды. Кризис. Козу 10 000 болуп кетти байке дейт. Үндүк 3 000. 4,5 000, 5 000ге чейин чыкты. Биз 3 000 алдык. Сиз эрте алып алгансыз да. Жакшы, мындай бир үйдүн кожоюну катарында эртерээк камданып алсаңыз керек. А жаңы жылдын алдында 4,5 000ге чыкты. Ошону жейбиз деп атабыз. Макул, дасторконго коебуз, конок күтөбүз деп атабыз. Бирок ошону сойгондун эрежеси бар да. Кандай дейсиз? Аны жаткырып, жакшынакай кылып, мойнунан карап, кыйнабай, бата кылып, анан союлат да. Таза болду? Таза болду. Адал болду? Адал болду. А экинчи тарап болсо, келип эле балка менен башына бир коюп эле өлтүрүп казанга таштап коюп атат. Анан менден сурап атат. Ушул эле индюк, сиз дагы индюк деп. Ал деле индюк деп атпайбы? Жок, мен айтып атам. Бизге эрежеси менен союлган адал индюк керек. Дахан мырза, ушу сөзүңүздү эле улай. Демек, бизде өлкөбүздө жүрүп жаткан саясий процесстин баары мыйзамсыз деп эсептейт экенсиз. 5-ден баштап ошондой. 5 октябрдан баштап, президент болсоңуз, анда бунун баары жокко чыгарылат экен да. Анан кадамдарыңыз кандай болот? Баары жокко чыгат, обнуление деп коет да. Башынан баштайбыз. Конституциянын ордуна коебуз, мыйзамдарды коебуз. Конституция кандай талап кылса, ал конституция мага жагат, жакпайт деп айтпайм. Ал эл кабыл алды, моюн сунушум керек. Конституциянын талабы боюнча парламенттик шайлоо өтүшү керек. Демек, 20-декабрда парламенттик шайлоо өтүү керек эле. Жаңы шайланып келген парламент келип, мыйзамдуу өкмөттү кураш керек. Ооба. Мыйзамдуу, убактылуу эмес, технический эмес, мыйзамдуу жоопкерчиликти мойнуна көтөргөн. Эл тарабынан ишенимге ээ болгон парламент. Андан кийин жогорку кеңеш келип президенттик шайлоону өткөрүү керек эле. Ошол өкмөт өткөрүү керек. Себеп президенттик шайлоонун мөөнөтү парламенттен да көз каранды эмес, жогорку БШКдан да көз каранды эмес, конституцияда ушундай жазылган. Эгерде мөөнөтүнөн мурда кетсе,
1 айдын ичинде президенттик шайлоо дайындалат. Дайындалат деп. 16-сында кеттиби? Же 15-inde кеттиби? Октябрда. 15-inde кетти го. 15-inde кеттиби? Демек, 15 ноябрга чейин дайындалыш керек күнү. Булар акыркы күндөрүндө 10 январга деп коюп калды. Бирок 17-сине койсо деле, ошол 90 күндүн ичинде болот. Эмне үчүн ошол күнү белгилеп койгон Конституцияда? Кандайдыр бир ушуга окшогон азаматтар келип, бийликти алып, шайлоо өткөрбөй, чардап жата бербесин деген коркунучтан улам, ошондой мөөнөт белгиленип коюлган. Ар кандай коркунучтарга бөгөттөр коюлган Конституцияда. А бирок булар Конституцияны тебелеп-тепсе эле кетип бараткандыгы жоопкерсиздиктен куткарбайт. Тарых алдында жоопкерчилик бар. Конституциялык реформа боюнча суроолорумду улагым келип атат. Мына сиз айттыңыз, көп суур ийин казбайт, депутаттардын санын 60-ка кыскартышыбыз керек дедиңиз да. Президент башта турса, депутаттардын саны 60 болсо, ал депутаттарды колго алып койбойт дегенге кепилдик барбы? Анткени 120 депутатты дагы президент керек болсо, өз каалагандай жасатып койбойдубу? Биз 95-жылы 35 депутат элек. Мыйзам чыгаруу жыйынында. 35 депутат элек. Ал кез башка заман болчу. Жок. Президент Акаев аябай күчүнө кирген мезгил. Биз 35 депутат баш бербейт элек. Эл өкүлдөр палатасы бар эле 70. Калтырап титиреп турчу. Эмнеге? Алар кызматкерлер болчу. 70 депутаттын ичинен 10 чакты депутат эркин депутаттар эле. Мамлекет, өлкө деп турган алар өз пикирин айткан. 35 депутаттын ичинен дагы бир канчасы эркин депутат эле. Ошон үчүн Аскар Акаевич түнкү саат 2-ге чейин олтурат эле бизде залда. Түнкү 2-ге чейин. Эмнеге? Себеп биз бардык пикирлерибизди ачыктан ачык айтат элек. Кеп тилекке каршы айланайындарым, түк түшүндүрө албай койдум. Кеп Конституцияда эмес, кеп адамда. Кеп адамда. Ошондой ак ниет адамдарды кантип алып келебиз? Ак ниет адамдарды, эркин адамдарды. Ак ниет адамдарды коом таанып билиш керек деп атам. Азыркы коом, Адахан мырза кечиресиз. Ал кезде, мисалы, коом акчалууларды эмес, билимдүүлөрдү, капчыгы калыңдарды эмес, кадыры жогору болгон адамдарды баалап, көтөрүп парламентке алып келчү. Азыр коомдун көпчүлүк бөлүгү акчага алданып калып атпайбы? Эми караңыз. Шайлоо кодексинде акча берүү, акча таратуу, акча алуу тыюу салынган. Кылмыш жаза кодекси менен жоопкерчиликке тартса болот. Милициянын көзүн жумуп алат, соттун тескерисинче аны актайт, бийлигин чириген. Ошон үчүн айтат, бийлик бул элдин күзгүсү. Эл кандай болсо, бийлик ошондой болот. Туура. Демек, таза бийлик куруу үчүн коомду таза. Коом таза болуу керек. Эл оңолмоюнча бийлик оңолбойт дейт. Анан тескери жагы бар. Жетекчи тазаланмайынча коом тазаланбайт. Бири-бирине шайкеш. Кудай буйрса, ушул шайлоо менимче же ары кете турган, же бери кете турган. Же өлкө катарында ары карай кетебиз дагы, же бир отоло баягы сазга батып, биз өзүн өзү башкара албай калган өлкө деп Кудай андан сактасын, башка мамлекеттин башкаруусуна өтүп кетүү коркунучубуз бар. Бул өтө чоң коркунуч, бул долбоор иштеп атат. Мадумаров 98-жылы парламентте сүйлөгөн. 2025-жылга чейин Кыргыз Республикасы өлкө катарында жок болуу керек деген программасы бар деп кыйкырганмын. Мына ушул долбоор акырындап келет. Бүгүнкү бийлигиң дагы ошол долбоордун бир чети. Ошого баратат. Тилекке каршы биз өзүбүз олтурган жерди өзүбүз аралап, өз канатын өзү жеген элбиз деп айтса капа болгон, илгери акылмандарыбыз ушинтип айтып кеткен да. Өз канатыңды өзүң жебечи деп. Биз ошого баратабыз да, Кудай ушунан сактасын. Наталья, уруксат берсе, бир суроону дагы бере алайын. Адахан мырза, сиз айттыңыз, жетекчиге дагы көз каранды депчи. Бизге мисалы Акаевти, Бакиевти деле, башкаларын деле ал жакшы киши болчу. Тегерегиндегилер аны анга түрттү деп көп айтабыз да. Ошол адамдарды тегеректеп жүргөн кишилер азыркы бийликтин деле этегине отуруп намаз окуп атат. Биринчи кезекте ошолор. Мында ошондой адамдардан кантип арылабыз? Мында люстрация мыйзамы, люстрация кабыл алуу менен чечүү болобу? Жок. Жок.
Жок садакаларым. Биз бөтөн өлкөлөрдү кайталаганды токтотушубуз. Анда кандай жолдорго барышыбыз керекпиз? Жол адамды адам таанып билүү керек. Мына кече биримдик деп, мекеним Кыргызстан деп чуркап жүргөндөр бүгүн Садыр Жапаровдун райондорунда улак уюштуруп, эл чачып, ошолордун акчасын төлөп жүрүшөт. Мына караңыз, Ош областындагы мындай бир жооптуу деген азаматтарды карасаңар, бүтүндөй биримдиктеги азаматтар. Биримдик деп башын баталгага койгон азаматтар. Мекеним Кыргызстан деп чапкылап, чачпаган жерде акча чачкан азаматтар. Ошолор Садыр Жапаровдун командасынын 100%-ын түзөт. Не болду? Тек гана Жээнбеков Жапаровго алмашты. Баягылар, сиз айткан баягылар кетип бартат. Ат үстүндөгүлөр, ат үстүндө, баягы эле жөө жүргөндөр жөө жүрүп атат. Эмне эле мынчалык мондай бир тополоңго түшүп атабыз, мага түшүнүксүз. Биз акылым жетпей калды деген сөздү көп угабыз го. Айылга барсаң, мугалимдер айтат да, көп нерсеге акылым жетчү эле, ушуга акылым жетпей калды. Эмне болду бизге деген суроону коюп атат да. Бизге эмне болду? Демек ушул суроону берип баштагандан кийин, жана башында айткандай, менде үмүт оту аябай жанып атат. Башта мындай да суроо берчү эмес. Боло берчү, кете берчү, мун чыкпастан. Биринчи, экинчи, үчүнчү президенттин кол алдындагы иштегендердин бүтүндөй бүт баары азыр мекенчиликке кирип кетти. Ал эл тааныбайбы? Аны эл билбейби? Билет да, айланайын. Кече ал жакта жүрдүң эле, бүгүн кандай өтүп кеттиң деген суроо жаралыш керек да. Ошо бийлик менен жорулушкан кылмышкерлер дүйнөсүнө каршы кантип көрүшөсүз? Баягы АКШдагы бир жылдары аябай кылмыш дүйнөсү күчөп, ошол жакта дагы мындай катаал чаралар кабыл алынбады беле, эсиңизде болсо. Ал жакта ошол атайын ФБР жетекчисин дайындашып, 1000ден ашуун башкесерлерди, 1,5 миң башкесерлерди сотсуз, эч кандай чечимсиз жок кылуу. Мен кече ушул боюнча интервью бергенде айттым. Ошондой катаал чечимдерге барууга мүмкүнбү биздин шартта? 100% мүмкүн. Мүмкүн эмес, барууга мажбур болушубуз керек. Муну баруу эмес, муну ушул эл талап кылып атат азыр. Элге бүгүн эмне керек болуп калды? Аябагандай каттуу тартип керек болуп калды. Мыйзамдуулук керек болуп калды. Мына 2 айдын ичинде мыйзамсыз жашап көрдүк эле, байкадык. Жетишет. Жетишет, мыйзамсыздык болбойт экен деп түшүнүп калды. Ошондуктан биз күрөшөсүзбү деген суроолорго мен азыр эле Наталья айымга жооп бербедимби? Мен күрөшпөйм, мен аларды жок кылышым керек, түбүнөн жок болуш керек алар. Мамлекеттик бийликке эч кандай топ бир өзүнүн каалоосун таңгуулабаш керек. Бул мамлекет, бул бийлик, каагайсың каалабайсың бул бийлик. А эгерде ошол бийликке ошондой бир мыйзамсыз аракеттери менен келип калган болсоң, анда сен өзүң ошолордун башында турасың. Бүгүн карап көрсөңөр, милиция коркутуп жүрөт. Эгерде талапкерлер менен жолугушууга барсаң, жооп берип атат. Кече Ошто жанакы сатира артисттери концерт коюптур. Кудулдар. Ошону ГКМБ чакырып алыптыр. Силер эмнеге мындай концерт коюп атасыңар? Айланайын, ГКМБнын жумушу ушулбу? Коопсуздук кызматы ушуну менен алек болобу? Эми Мадумаров кайда барды, ким менен жолукту, кандай тамак жеди, ким менен олтуруп чай ичти, ушуга чейин карап отурасыңар, эми ошол театр калдыбы? Ушундай болуп атпайбы? Кече интервьюну уктум, жана ушул кодулдар берген экен, анда жеткен жерибизге жетип беребиз. Ассалому алейкум. Орус тарыхында ушундай сөз бар да, вот тебе бабушка Юрьев день деп коет. Есть такое понятие. Ошол сыяктуу жана сиз айтып аткан, мен кече жакында жооп бердим эле. Бул 20-кылымдын 20 жылдарында болгон, 1920-30 жылдарында Америка Кошмо Штаттарында Аль Капоне деген аябай күчтүү мафиози криминал чыгып, бүтүндөй өлкөнү чөгөлөтүп коерду. Абдан чечкиндүү азамат жигит келет. Эдгар Гувер. Ошол ФБРдин жетекчиси болуп келип, 2 шарт коет парламенттин алдында, конгресстин алдында. Биринчиден мен тизме түзөм дейт. Бар белгилүү дейт бизде кимдер экени. 1,5 миңден ашык тизмени түзөт. Экинчиден, кай жерде көрбөсөк атып жок кылабыз. Конгресс көпкө чейин ойлонуп макулдугун берет. Натыйжада кыска мөөнөттө
тартип да оңалды, мыйзам да ордуна келди, көчөдөгү кылмыштуулук жокко чыкты. Мамлекет, бийлик өзүнүн күчүн көрсөтүү керек. Мына Россияда Путин келди. Путинге чейин эмне болуп атты? Ал шаарда теракт, бул шаарда теракт, тиги жерде жардыруу, бул жерде жардыруу, бүт эле баары калтырап титиреп, ошондой болду. Путин эмне деди? Ажатканада отурган жеринен жайлайбыз деди. Эмне кылды? Бир жылдын ичинде баарын ордуна койду. Бүттү. Билим берүү тармагы тууралуу сөз кылып калдык. Рейтинг, дүйнөлүк рейтинг боюнча Кыргызстандын бир да университети дүйнөдөгү мыкты деген окуу жайлардын катарына кирбейт экен. Бул жагынан биздин бордош казак элибиздин кайсыл бир университети 20 университеттин катарына кирет экен да. Бизде болсо саясатчылар, ошо атактуу адамдардын баарынын балдары чет мамлекетте, АКШда, Лондонда, Парижде окушат да. Ошо мага кызык болуп атат. Сиздин балдарыңыз каякта окуйт? Алар да чет мамлекетте окуйбу? Мен алар кичине кезинде эле айткам, бөтөн жерде эч качан окубайсыңар деп. Биринчиден Казакстан Аль-Фараби улуттук университети, сиз айтып аткан Мыкты университеттин катарына кирди. Москва мамлекеттик университети, Ломоносов атындагы университет биринчи орунду алды. Биздин эң алдыңкы деген университетибиз бул Кыргыз-Орус Славян университети 183-чү ушундай. Бул деген бизде билим берүү жок деген сөз. 150 канчанчы орунда Америка Борбордук Азия университети кирип атат. Бул деген бизде билим берүү тармагы бүтүндөй жок болду деген сөз. Бизде туура жазган кишини табуу өзүнчө бир керемет болуп калды. Мен үчүн майрам болуп калды. Кандай кылып? Жанагы эле мен айткан. Биздин кездеге чейин кандай ата бабаларыбыз куруп кеткен болсо, ошону кайра калыбына келтирүү керек. Наталья жана сурабадыбы менден? Президенттикке баратасыз, коркпойсузбу деп. Бир чети корком, эч качан рахмат айтпаган кызмат бул. Ыраазы болбогон кызмат. Экинчи жагынан коркпой барам, эмнеге? Себеп баягы биз окуган мектептерди, биз окуган бала бакчаларды, биз дарыланган ооруканаларды калыбына келтирип коюуга көп акылдын кереги жок, каалоо керек. Каалоо мүмкүн кайра баратканым, бул ошол каалоонун күчтүүлүгүнөн болсо керек. Буюрса, биз Кыргызстанды ушундай мыйзамдуу, маданияттуу, илим билимдүү өлкө кылышыбыз керек. Андан кийин байлык өзүнөн өзү келет. Эгер сен канчалык бай болсоң дагы, ыйманың, мыйзамың, маданиятың болбосо, сен өлкө катары көпкө чыдабайсың. Менин чоң балам Кыргыз юридикалык академиясында окуган, ортончу балам Кыргыз эл аралык университетинде окуган. Кыргызстандан сыртта алар таптакыр окуган эмес. Ким болсоңор ошол болгула, ошол жерден окуйсуңар. Ошол силердин өлкөңөр, ошол силердин элиңер, эмнени көрсө эл ошону көрөсүңөр деген. Мүмкүн чектен чыккан эл сүйөр болсом керек, жер сүйөр болсом керек, бирок бөтөн жакта жүргөнүн мен каалаган жокмун. Алтын билим алып кеткен болсо дагы өз элиңде, өз жериңде болгонуң артык деген принцип. Алихан мырза, анан биздин убакыт соңуна чыгып калыптыр. Анан кыргыз тилинде эмескемде акыркы суроомду берип калайын. Бүгүнкү күндө жарандар өзүнүн өмүрүнө, ден соолугуна, келечегине, тандоосуна жоопкер болуш үчүн эмне кылышы керек? Кайрылып койсоңуз жарандарга. Мен азыр эле Натальянын суроосуна жооп берип атып айттым. Кайдыгер болбоңуздар деп атам. Сиз үчүн эч ким эч качан эч нерсе чечпейт. Сиз өзүңүз чечиң. Сиз токтотуң ушул нерсени, мага деди, мага ушинтип айтты, мен деди дептир, деди деп уктум, деп атышат го. Сиз жеке инсан катарында өзүңүз эмне ойлойсуз, ошону караң. Менимче акыл менен кеңешип, баягы сөзүңүздүн башындагыга кайрылып келатам. Акылыңыз менен кеңешип, жүрөгүңүз менен тандаңыз. Ошондо жаңылышпайсыз. Себеп өлкөбүз бирөө, келечегибиз бир, тагдырыбыз бир. Эмне көргөн болсок дагы чогуу көрөбүз, бирге көрөбүз. Ар бирибизге Кудай акыл берген болсун, ошол акылыбызга келген нерсени колдоп турган жүрөк берсин.